Урматтуу коллегалар, урматтуу врачтар, деги Кыргызстанда жашаган менин коллегаларым, врачтарым, муундар, кичи муундар, мен сиздерге бүгүн кайрылуу жасайын дедим. Бул сүлүк менен дарылоо боюнча. Көбүнчө мен сүлүк менен дарылайм деп келген пациент дарылаганга аракет кылам. Бирок алар өздөрүнүн дарылаган участкадагы, поликлиникадагы, больницадагы врачтарга кайрылганда алар окуй, ал сүлүк болбойт деген гана түшүнүктү айтышат да. Ошон үчүн мен бүгүн сиздерге кайрылуу жасап коеюн дедим. Сүлүк курт, бул урматтуу коллегалар, силер билесиңер, бул деген миллиондогон жылдар мурун пайда болгон жаныбар. Бул деген эң негизгиси мунун оозунда 120-дан 130-га чейинки ферменттер болгон үчүн ошол ферменттер менен гана дарылаганга мүмкүнчүлүк алган. Бул боюнча албетте мондай китептерди окуш керек. Мындай китептерде кандай деген сүлүк боюнча эң чоң маалыматтар берилген. Мына ушул маалыматтарды билбей туруп эле мен кээде менин коллегаларым терс түшүнүктөрдү берип койгон үчүн пациент эки арамчыда калып атат. Россияда государственный реестрде сүлүк бул уже дары катары колдонула турганы, бул мына ушул документтер билсек болот. 2013-жылы ошол эле Роснадзор дагы бир таркатуу жөнөткөн. Врач, жогорку билими бар врач, гирудотерапия боюнча сертификат алып, ошол боюнча окууну окуп, бардык медицинанын бардык тармагында сүлүктү колдонсо болот деген ушундай бир уруксат чыгарылган. Албетте сүлүктү мына Пирогов согуш мезгилинде өтө көп согуштагы жаракат алган больнойлорду, ооруларды бир гана сүлүк менен гана дарылаган. Анын колунда эч кандай антибиотиктер болбой калган, жетишсиз болуп калганда сүлүктү коюп 100 миңдеген адамдарды гана айыктыра алган. Албетте Гален, бул мына караңыздар, 129 жылдан 217 жылга чейин жашаган. Мына ушул мезгилде Гален сүлүктү колдонгон. Эми сүлүк албетте бир аз кичине түшүндүрө кетейин, урматтуу коллегалар. Сүлүк ар түрдүү болот. Мынакей карагыла, улитковая деген бар, большая влажная конская, трехчастная медицинская болот. Бизде ушул эки түрү, үч түрү колдонулат. Бул аптечный, восточный, лекарственный деген. Сүлүк эң негизгиси, сүлүк оозунда ушул ферменттер бар. Демек ферменттерди бир аз кайталай кетейин. Бул гирудин, гиалуронидаза, дестебилаза, апираза, коллагеназа, триглицеридаза, холестериназа жана башка 120-дан 130-га чейинки ферменти бар. Эми ферменти, урматтуу коллегалар, билесиздер, бул катализатор, бул зат алмашууда өтө чоң ролду ойнойт. Катализатору жок, бул ферменти жок биздеги зат алмашуу, белок, углевод, жир боюнча зат алмашуу жүрбөгөндүгүн булар сиздер эң жакшы билесиздер. Демек бизге сүлүктүн оозундагы фермент аба суудай керек десек, мен эч качан адашпаймын. Мунун түзүлүшүн билбей туруп сиздер эч кандай пациентке түшүнүк бербей эле койсоңуздар деп суранат элем. Мунун деген кандай гана эң сонун мунун дем алуу системасын, мунун ашказан ичеги системасын, бөлүп чыгаруу системасын, нерв системасын, жыныстык жактагы органдары боюнча түшүнүктү алмайынча, урматтуу коллегалар, пациентке эч кандай түшүнүк бербеңиздер деп суранып кетер элем. Бул боюнча мен өтө көп, мындан 6 жыл мурун өзүм бир аз ооруга кабылгандан кийин ушул сүлүккө туш келип калдым дагы. Сүлүк койгондон кийин гана мендеги оорулар кете баштагандан кийин мен 6 жыл мурун ушул гирудотерапия бөлүгүнө толук эле өтүп кеттим. Албетте бул боюнча мен өтө көп профессорлордон, Москвадагы профессор, сүлүк боюнча профессорлор, сүлүк боюнча врачтардан көп маалымат алганга туура келди. Ошол жака барып окуп келгенге туура келди. Алар бул жака келип бизди окутканга туура келди. Мына ошол окуулардын негизинде гана мен
толық кандуу сүлүктү бул эч кандай адамга зыян бербес деген. Бир гана гематологияда, мен гематолог гана врачтарга совет бербейт болчумун, гематологияда гана колдонбойбуз, калган бүт тармакта, бүт дененин бардык системасынын ооруларында колдонсок биз эч качан адашпайбыз. Мындан биз көбүрөөк пайда табабыз. Албетте, официалдуу медицинадагы дары-дармектердин өзүнүн колдоно турган мезгили болот. Мен муну айтып жүрөмүн. Кандайдыр бир аварияга учураса, кандайдыр бир травмага учураса, ошол мезгилде албетте сөзсүз түрдө биздеги официалдуу медицинада колдонулган дары-дармек менен гана дарылайбыз. Ал эми башка убакта көбүнчө ушу өпкө системасынын өнөкөт оорусунда, ичеги карындын өнөкөт оорусунда, бөлүп чыгаруу органдардын өнөкөт оорусунда, дегеле системадагы өнөкөт оорулууларда сүлүктү коюп эң жакшы результат алса болот. Бул боюнча мен Кыргызстандагы сүлүкчүлөр, сүлүк койгон врачтарды чогултуп, альтернативный медицинанын негизинде биз ассоциация түзгөнбүз. Мына ошол ассоциациянын төрайымы болуп шайланганмын. Демек, урматтуу коллегалар, дегеле врачтар, дегеле медициналык билими барлар, сиздерден суранарым, сүлүк курттун эч кандай зыяны жок экендигин жакшылап түшүндүрүп гана келген оорулууга кеңеш берсеңиздер деп суранып кетер элем.